Бажы кызматы 2023 жылдын биринчи кварталына койгон планды ашыгы менен аткарып, 20 миллиард 700 миллион сом чогултту. 2015 жылдан берки бажы кирешелеринин жылдык көрсөткүчтөрү: 2015 жылы 32 миллиард сом, 2016 жылы 29,3 миллиард сом, 2017 жылы 34,2 миллиард сом, 2018 жылы 39,8 миллиард сом, 2019 жылы 43,3 миллиард сом, 2020 жылы 28,9 миллиард сом, 2021 жылы 46,9 миллиард сом, 2022 жылы 74,3 миллиард сом. 2015 жылдан берки биринчи кварталда бажыдан чогулган кирешенин көрсөткүчтөрү: 2015 жыл 7,6 миллиард сом, 2016 жыл 5,8 миллиард сом, 2017 жыл 6,3 миллиард сом, 2018 жыл 9,4 миллиард сом, 2019 жыл 8,5 миллиард сом, 2020 жыл 5,8 миллиард сом, 2021 жыл 8,4 миллиард сом, 2022 жыл 14,2 миллиард сом, 2023 жыл 20,7 миллиард сом. Бажы кызматы мурда жылдап чогулткан кирешенин көлөмүн быйыл биринчи кварталда эле чогултуп койду.